بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صحيح البخاري دن أولاندس عن ابن عباس رضي الله عنه في قوله تعالى لا تحرك به لسانك لتعجل به Пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламга куран түшкөндө пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жибриил алейхи аятты алып келет эле пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам аны ээрчип жетип алайын деп шашқалақтап, тілін қимылдатып, же ага жете албай убара тартып калат эле ошол жөнүндөгү хадис ибн аббас айтады аллах тааланын о Мұхаммад саған Джибрил періште оқып берген аяттарды жаттоого шашылып тіліңді қимылдата бербе деген аяты жөнінде айтты расул саллаллаху алейхи вассалам өзіне түшкөн құран аяттарынан аларды қайталап озың қимылдата беріп уара тартып қалды. мен сілерге деп ибн аббас айтат расул саллаллаху алейхи вассалам қандай кыймылдаткан болсо екі эринимди дал ошондой кыймылдатып жатамын деп еріндерін кыймылдатып көргөзіп жатты анан ибн аббастан мұны оққан саид ибн дагы мен ибн аббасты дал өзіндей турап оозумду кыймылдатып жатам деп алдағы дагы кийинкилерге ошентип айтып берді. Кейін аллах аяттын уландысында аяттарды жаттоого шашылып тіліңді кыймылдатып бара болбо аяттарды сенин жүрөгүңө чогултуу да анын окулушун тилиңе бекем орноштуруу да биздин милдет деп аллах таала аяттарды расулуллахтын жүрөгүнө салып жат кылып коюуну милдетин өзүнө алды эми качан биздин элчибиз жибриил пайгамбарыбызга аллах таала биздин элчибиз дегенде жибрил айтат качан биздин элчибиз аяттарды окуп бүткөндө анын кыраатына шашпай ээрчий берген дейт андан соң аны мәні маңызы сақталған бойдон түшүндүрүп берүү дагы биздин милдет деген аллах таала деген аны окушуң дагы биздин милдет түшүндүрүп беру дағы біздің милдет ушундан кейін расул саллаллаху алейхи васалам жибриил периште Құран аяттарын оқығанда унчукпай угуп тұра турган болды. аны ээрчип окуй бербестен убара тартпастан унчукпай угуп тұра турган болды. жибриил кеткенде ал окугандай эле окуй бере турган болду анткени алла субхан таала аяттарды анын жүрөгүнө жайғаштыруыны

эң колу ачык болуп кеткени рамазан айында башка айларда колу ачык болсо рамазан айында андан бетер жомарт болуп кетчү мунун себеби бар рамазандын әрбір бир түнүндө жибриил алейхисалам менен жолугуп андан куран үйрөнгөн -үрін учурларда аябай жомарт болып кетчү дейт рамазандын ар бир пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга жибрил периште келіп құранды оқып, аны ээрчип пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам окуп ушинтип кайталап турушчу ошентип аллахтын елшісі саллаллаху алейхи вассалам рамазанда тоқтоусыз жүргөн шамалдан да жоомартыраак болчу дейтжетинчи хадис имам анху ибн аббастан буну бул хадисти бизге бул оқияны абу суфиян айтып берди дейді абу суфиян жана башка курайш капирлары расулуллах саллаллаху алейхи вассалам менен худайбияда он жылдык тынчтык келишимин түзгөн убакытта шамга курайштын кербенин алып барган екен. худайбия келишими баардыгыбызга белгилүү пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабаларын ээрчитип маккега ажыға барабыз дегенде мүшриктер киргизбей коет халид Валид басшылығындағы мүшрик әскерлері алдынан тороп чыгат худайбия деген жерде маккенин кейбір дуалдары көрініп қалған жерде кирбейсиңер дейді. ошол жерде келишим болот мушриктер менен мусулмандардын ортасында 10 жылға тынчтык келишими түзүлөт мына ошол тынчтык келешімі түзілгенден кейін дағы соғда кербендерін жүргізіп, абу суфияндар Шамға Құрайштың кербенін алып барған екен сурия тарапқа. ал мезгілді сурия тараптар византия империясының қоласында болған. алар илия шаарында тұрғанда илия бул иерусалим аларды император өз мажлисине чакыртыптыр Императордағы ошо илияга иерусалимге келген болот тегерегинде бүт Византияның дөшалары кейін ал котормочуун чакыр котормочусун чакыртып сурады кимиңер мен пайгамбармын деген кишиге жақын туған болосуңар абу суфьян башчылыгындагы маккелик соодагерлерди чакыртып сарайга иерусалимдеги сарайга ал булардан қавар, қавар билгени сурап атат кимиңер мен пайгамбармын деген кишиге жақын туған боласыңар дегенді абу суфиян айтты аны мен дегенде аны маға жақын алып келгиле шериктерин болсо анын арт жагына сөзү угула тургандай кылып жакын тизип койгула деді. абу суфиянды да чакырды алдыға ә, шериктерин анын аркасына тизип койгула эмнеге андай кылып атат котормочусун айтат аларга айт бул кишиден абусуфияндан тиги киши мухаммад саллаллаху алейхи вассаллам жөнүндө сұраймын. Егер жалған сөйлесе жалған деп арқадағылар бір алар арқада тұрат, мүмкін жаңағы мимика менен жалғандығын білгізіп билгизип мүмкін. же жалған деп жалған айтады деп коркпосо айтышы мүмкін эгер жалған сөйлесе жалған деп турушсун деп абу суфияндан император иракли сурап анан абу суфьян айтат эгер арттагылар деп жалганымды билдирип коюшунан уялбаганымда мухаммадка домат кылып жалгандарды айта бермекмин бирок мен ал жерде жалған сүйлөгөнүм жоқ дейт Кейін император адегенде эле силердин араңарда анын тек жайы кандай эле деп сурады Бұны абу суфьян айтып берип мухаммад силердин араңарда тек жайы кандай эле дегенде абу суфян тектүү тек жердин баласы болчу деп жооп бердим дейт иракли сурап Анда андан мурун мен пайғамбармын деген сөзді біреу айтты беле анын туғандарынан жоқ. анын ата бабаларының бірі падыша болгонбу жоқ Аға коомдун күштілері ээрчип жатабы же жа алсыздарыбы деп сұрағанына алсыздары ерчіп жатат деп жооп береді алар көбейіп жатышауы же жа, азайып жатышабы көп жатышат эч бирөөсү мухаммад жаман адам екен деп динден қайтып кетті кеттиби жок қайтып кеткен жоқ. мухаммад мен пайгамбар болдум дегенге чейин эч бир адам аны жалганчылыкта айыптады беле жок ал силерге эч кыянат кылды беле жок азыр биз аны менен тынчтык келишиминдебиз ушул тапта ой эмне ойлап жатқаны мен билбеймин Абу айтып атат мен ошондо ушул сөздү гана кыскартып кыстарып алганга жетиштим суроо жооптун уландысында ушул сөздү гана кыстарып койгонго жетиштим муну эмне үчүн айтып атат деп эле мухаммедди мен мактагандай эле болуп атам биз азыр менен аны менен тынчтык келишиминдебиз ушул тапта ал эмне ойлап жатканын билбейм бәлкім жаман ойлап жаткандыр дегендей сөзді кыстарыпганга үлгүрдүм деп атат анан ираклийдин суроосу уланат мухаммад менен саллаллаху алейхи ассалам согуштуңар беле ооба согушканбыз кандай натыйжа болгон тең натыйжа болды аны менен эки ирет согуштук бирисинде ал жеңди экинчисинде біз жеңдик ал силерди эмнелерге буюрат аллахка эч нерсени қылбағыла, өзіні ғана сыйын қыла, ата бабаңардың ширк қайт қыла, намаз окугула зекет бергіле жалған сүйлөбөгүлө чынчыл болғыла абийирдүү болғыла Туған уруктар менен қатынашты катнашты үзбөгүлө дейт кийин император котормочусу арқылы маға мындай деді. мен сенден анын тек жайын сұрадым. тектүү жердің баласы дедің. Пайғамбарлар тектүү нәсілден чыгышат анан мен сенден андан мұрын мен пайғамбармын деген сөзді бирөө айтып шыққан біле туғандарын ата бабалардын арасынан деп сұрасам, жоқ дедің. Егер айтқан болса, мен ата бабаларының сөзін қайталап жатқан неме экен демек демекмин Кейін сенден анын ата бірі бірі падыша болгонбу деп сұрасам, сен жоқ дедің Егер ата бабаларынан падышалар өткөндө мен ошолордун бийлигин талап кылып жаткан бир киши экен да демекмин ме? мен сенден мухаммад мен пайгамбар болдум дегенге чейин эч бир адам аны жалганчылыкта айыптаған беле деп сураганымда сен жок деп жооп бердиң мен ушундан билдим адамдарга жалған айтпаган киши аллахка доомат қылып, мен анын пайғамбарымын деп айтпайт анан мен сенден ага коомдун күчтүүлөрү ээрчип жатабы же алсыздарыбы деп сұрадым. сен алсыздар дедің. пайгамбарларга ошондой алсыз адамдар ээрчийт анан мен сенден алар көбөйүп жатышабы же азай жатышабы деп сұрадым. сен көбөйүп жатышат дедиң Иман ушинтип ақырындық мен, көбөйөт ақырындық менен күчүнө кирет анан мен сенден мухаммадка ээрчигендерден бирөө жарымы мухаммад жаман адам экен деп андан чанып қайтып кайтып кеттиби деп сұрасам, сен жок дедиң иман нуру жүрөктөргө жүрөктөрдө түнөк таап калгандан кийин ошондой болот анан мен сенден ал силерге эч бир кыянат кылдыбы деп сурасам сен жок пайғамбарлар ошондой болот алар кыянат кылышпайт ал силерге эмнелерди буюрат деп сураганымда аллахка эч нерсени шерик кылбагыла ата бабаңардын ширк дининен кайткыла намаз окугула зекет бергиле жалган сүйлөбөгүлө чынчыл жана абийирдүү болгула деп ушуларга буйрат деп айттың эгер ушул айткандарың чын болсо ал тез арада ушул мен турган жерди да өзүнө каратып алат мен анын чыгаарын ыйык ыйык китептерде жазылгандан улам билчүмүн бирок силердин араңардан чыгат деп ойлогон эмесмин император дағы ыйык китептерден окуган пайгамбар қаварларын, же немелер аалымдар окуп беришкенр алар дағы яхудийлердин арасынан чыгат деп күтүп жүрүшкөн себеби Morda'dan Yahudi'lerin arasından, Yahudi komunun arasından köp paygamberler çıkan. Dağı uşul ordun çıgat tep kütüp yürüşkün ekin. İrakli uşundaydı odad. Biruk silerin arangardan çıgat tep oyluğun emes men. Eh, eger işlerimen boş oyalsam, aga joluk makmın, yana uşul koldorum menin anın butuncu makmın, dedi emperatır Oşunda Uşunday degenden kin,

غزو القدس يقطر مزق قد الجزء بسم الله الرحمن الرحيم من محمد عبد الله ورسوله إلى خرقل عظيم الروم سلام على من اتبع الهدى أما بعد فإني أدعوك بدآية الإسلام أسلم تسلم يؤتك الله أجرك مرتين فإن توليت فإن عليك إثم الأريسيين يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا أشهدوا بأنا مسلمون بل بغمار صلى الله عليه وسلم تكست لمك صلى الله عليه وسلم ушундай деп кат екен экен ырайымдуу жана мээримдүү аллахтын аты менен аллахтын пендеси жана пайгамбары мухаммаддан рум императору ираклиге туура жолға ээрчигендерге Аллахтың саламы болсын андан соң о иракли мен сені Исламға çақырамын. Исламға Исламға кир ошондо гана тынч бейпил жашай аласың аллах сага эки сооп жазат эки сооп жазат дегени алар исаға иман келтірішкен. ошоға бір соғып, аннан кийин мухаммад саллаллаху алейхи иман келтірсе, келтирсе соғып. сооп аллах саға эки ире сооп жазат эгер моюн толгой тұрған болсаң анда бардык христиандардың күнөөсү сенің мойныңа жүктеледі ушул жерде арабчасында аляйка исмул арисиин деп келет арисиді арисиді кээ гректер деп қоторған ә, кээ Ари деген бір діншілдің атына байланыштып, арилер деген христиандын христианизмдин историясында бір Ари деген динчил шыққан, көп адамдарды ээрчиткен Бұл жаңағы христиан догмасына каршы шығып, шындықты таламын талашқан динчил болгон арисийинди кээ бирөөлөр дегенді Аричилер деп қоторышқан. Біз болсо тарықты изилдеп ошол тарықын тарыхын караганда ал Арилер ираклийден бир канча кылым мурун чыккан экен ошондуктан бул арийлер деп которгонго кошулбастан гректер ә, дегенге да де кошулбастан анда бардык христиандардын деп христиандардын деп котордук анда барды христиандардын күнөөсү сенин мойнуңа жүктөлөт деп андан кейін, Құрандан аятты жазған өзінің өзүнүн қатына пайгамбар саллаллаху алейхи о кітап елдері силер менен біздің арамыздағы орток сөзгө аллахтан басқаға ибадат кылбайбыз ага эч нерсени шерик кылбайбыз және аллахты қойып, бірі бірімізді құдай қылып албайбыз деген ишеним ақидаға келгілі. орток сөз дегені ұшу леле сөзді иса алейхисалам дагы алып келген бирок алар ұмытып жіберішкен аны же чиіп салышкан ордуна башка сөздөрдү жазышкан негизинде чындыгында иса алейхисалам дагы ушул сөздү алып келген ал орток сөз аллахтан башкага ибадат кылбайбыз ля иллаха иллаллах деген сөз болчу ушуга келгиле эгер жүз бурушса аларга мындай деген күбө болгула биз мусулмандарданбыз ошентип пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын катын окуп абу суфиян сөзүн мындайча улантты император сүйлөп жана катты окуп бүткөндөн кийин сарайдагылар ызы чуу салып жиберишти ар кайсыл жерден нааразы добуштар угула баштады бизди болсо сыртка чыгарып жиберишти ошондо мен шериктериме абу кабашанын уулунун иши зор болуп кетиптир го карагылачы андан саргымтыл элдин падышалары дагы корко баштаптыр дедим абу кабаша деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды мыскылдашат эле абу кабаша бул расулуллах саллаллаху алейхи вассаллам кичинекейинде халима бану саад уруусуна халима деген бір аял анын ошол алып кетип айылда чоңойткон баадияда бир бедуйин үй бүлөдө чоңойгон ошол үй бүлөнүн башчысы абука баша деген киши болчу ошону абу ка башанын деп ошол кишиге нисбат берип шылдыңдашат эле абу кабашанын уулунун иши зор болуп кетиптир го карагылачы бану асфардын сарык элдин падышалары дагы андан баштаптыр дедим ошол маалда эле мен мухаммаддын ташы өйдө куларына ишенип калган элем акыры аллах мени дагы исламга киргизди деп исламга киргенден кийин абу суфиян айтып берген окуя экен иерусалим жана ираклидин жақын адамы ибн натур бүткүл шам жеринин епискобу болып турганда хадистин уландысы мындай окуяны айтып берген иракли Иерусалимге келгенде бир күнү табити бузулуп калды жанындагы аскер башчылар түсүңүз эмнеге өзгөрүп кетти деп сұрашты. ошондо ибн натур айтат иракли астрология илими менен дагы шугулданып турчу илмунжум жанагы жылдыздарга карап ошол илим менен шугулданып турчу эмнеге түшүңүз өзгөрүп кетти дегендерге жооп бердим. мен бул түнү жылдыздарга караганымда сүннөткө отургузулгандардын падышасынын белгисин көрдүм азыркы эл улуттардын арасынан кимисинде сүннөткө отургузуу адаты бар деп сурады эми бул элмунжум астрология алар мындай эле азыркыдай эле бир астрономияны изилдешип жылдыздарды үйрөнүп бұл илим болгон емес. чынында алар ошол устурлап деген немелери болгон жылдыздарга қарап жылдыздардын жайгашысынан пал ачышкан чынында бул бул пал астрология илими жиндер менен байланышкан илим жиндер аларды азгырат ушундай жылдыздар бул жака кыйшайса мындай болуп калат мындай жайгашса мындай болуп калат деп бул жиндер шыбырайт ошол жиндердин айтканын булар айта берет эми ошол жиндердин айтканы туура кабарбы туура эмес кабарбы деген маселе бар бул туура кабар болуп калышы дагы мүмкүн аяттарда келет жиндер илгерки замандарда ошо жогорку дейт жогорку коомдордо периштелердин өз ара аллах субханала таала периштелерге буйрук берет да периштелер аны аткарат ошондой сөздөрдү тыңшап периштелер дүйнө ошо дүйнө асманынан жогорку асмандарга тырмышат экен да ошондо кээ бир кабарларды угуп алышат экен дагы ошол жиндердин достору жердеги достору жанагы мунаджимдер ошо жылдыз менен иштеген өзүнчө астр, астроном болуп көрүнгөн адамдар жылдыз санарларга келип айтат экен жанагы жиндер ошондо кээ бир кабарларды чала була угуп калган кабарларды дагы келечек кабарларын жеткирип турушкан бирок бул нерсеге пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам исламдан кийин пайгамбарыбызга ислам дини түшкөндөн кийин тыюу салынган ошондон кийин жин шайтандар качан жогорку асманга тырмыша турган болсо ага жылдыздар атырылып турган деп бул куранда ушундай айтылынат демек пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга чейин ошондой бир жылдыз күзөтүү илими деп коюшкан бул илим деле эмес ошо жиндер менен байланышкан окуя болгон жиндер кээ бир кабарларды буларга шыбырап турушкан Қайып қаварларын. ошол иракли дагы ошондой бир жылды санарлык жин менен байланышкан илим менен шугулданган дагы караса ошол жиндер шыбырап келечекте ошул сүннөткө отургузалган элдин арасынан бирөө чыгат экен деген қабарды айтканынан түсү өзгөрүп тәуеті бузулуп турган экен Ошонда аскер башчылар айтты яхудийлер гана ушинтишет сүннөткө отургузушат бирок алар өзүбүздүн колдо эгер ушунчалык эле сактанууну кааласаңыз дөөлөтүңүздүн башка шаарларына да кат жазыңыз яхудий аттуунун баарын кырып салайлы дешти алар ушинтип турганда ираклиге араб жериндеги гассан падышасы жиберген кишини алып келишти жана ал биздин арабыздан пайгамбар чыкты деген кабарды айтып калды анда иракли тезинен барып билгиле ошол пайгамбар делген адам «Егер арабтардын арасынан чыккан болсо сүннөткө отургузулганбы деген буйрукту берді. тыңчылар тезілі эле барып кабар алып келишти пайгамбар ошо пайгамбармын деген адам сүннөткө отургузулган екен. арабтарда да ошондой салт бар екен» деген кабар келді. аларда да бул адат бар экен дешти анан иракли бұл үммөттүн падышасы ошол чыгыптыр да деди анан румдагы астролог досуна кат жазып жиберди көргөн сырын аны бөлішіп, менде ушундай болды, сенде қандай болды деп қат жазып жіберді Кейін ә, иерусалимден ә, берки сирия жаққа жол алып химис шарына келді. химис қазіргі Сирияның хим... бір шары. химиске жетейін дегенде Румдағы астролог досынан қат келіп қалды. Қатында пайғамбардың чыгышынын белгісін мен дагы көрдім деп жазылған екен Иракли дару химистеги чоң қалаға византиянын улук даражалуу адамдарын чогултууга буйрук берді. улуктар дөшалар чогулганда қала дарвазасын ичинен кулпу салдырып койду Кейін аларга қарап айтты о румдуктар силер туура жолдо жана жеңиш үстүндө жашоону жана мүлк бийлигиңер өзүңөрдө калышын каалайсыңарбы анда жаңа жаңы чыккан пайгамбарга ээрчигиле деп айтқанда ошондо император иманға келген жанагы кабарлары тастыкталып тургандан кийин реали менен иманга келген жана өзүнүн чоңдоруна да айтты аларды камап алып айтты ә, сарайдын ичине дарбазаларды жабып коюп айтты мүлк бийлигиңер өзүңөрдө қаласың кааласыңарбы анда мынабул пайгамбарга ээрчигиле дегенде муну уккан улуктар жапайы эшектердей үркүп эшикти көздөй кача баштады эшикке кулп урулганын көрүшкөндө селдей туруп калышты император улуктардын мындай улуктардан мындай аракет каршы әрекет болгонду көргөндө ыйманга келүүдөн үмүтү үзүлдү эгер ыйманга келсем эл менден үміт үзүлөт екен менден айнып кетет екен және жана Маға ұлықтарды қайтарғыла» кайтаргыла деді. Ұлықтар қайра кайра мен сілердің өз бекем бекемдигиңерди сынамақ үшін эле елі айтқан элем көрдім, диниңерде бекем екенсіңер, мен сілерді сынаған элем қайтқыла өзіме деді. Ұлықтар баштарын жерге тегенше жүгінішіп аға разы болып алқыш айтып қалышты. Peygəmbər sallallahu əleyhi və səlləmənin qadına bağlanışdı. İrakliyin axırki ahvalı şunday oldu. İmanğa kel, keləyin, keləyin deyib, birox mansab deyib, padşalıq deyib, imandan qayıtıp getdi. O sallallahu təala əleyhi və alihi və səhbi əcməin, şunu minin sahihə Buxari dən gələkdəki səhifə üzü də ayağını çıxarırıq. وآخر أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته